ошентип биз дагы курсанттык полигондун акыркы күнүн көрүп жатабыз. Тактап айтканда, акыркы ок атуу, акыркы күчүрмөн техника унааларды айдоо, мунун баардыгы бүттү. Биз буга чейин полигонго ойноо, күлүү, көңүл ачуу үчүн келсек, үйрөнүү үчүн келсек, эми мындан аркы полигондорубузга биз жалаң гана үйрөтүү, окутуу максатында келебиз. Алдыдагы офицердик жашооңорго ийгиликтүү кадам таштап, офицерлик жашоого ийгиликтүү, ишеничтүү кадам таштап киргиле. Жетишкендиктер, ийгиликтер коштоп жүрсүн ар дайым. Кайгы, капа, кайгыруу, кырсык, балекеттердин баары алыс болсун. На этом мы с вами завершаем практическую часть вождения боевых машин. Вы получили хорошие навыки. Я надеюсь, в будущем, прибыв в войска, покажете свои знания, умения и также воспитаете достойных военнослужащих, которые смогут защитить, показать свои знания и навыки при защите вооруженных, то есть нашего единства, независимости Кыргызской Республики. Мы ляжем там, но хоть сколько-то отобьем у врага, хоть сколько-то отобьем. И власть здесь ни при чем, какая бы она ни была, есть или будет. Земля наша должна быть нашей, чтобы внуки ходили по нашей земле. И пусть мои кости сгниют к тому времени. Я на это согласен. Жардыргыч бытыранды! Дүрмөт 1! Мейлі! 839! 839! Бурченем! 30-0! 30-0! Оқталды! Намет! Атылды!